Саламаттыкты сактоо тармагы оор жоготууга учурады. Баткен облусунун саламаттыкты сактоо тармагында 40 жылдан ашуун үзүрлүү эмгектенген тажрыйбалуу хирург, мыкты уюштуруучу, насаатчы Алтымышев Акбарали Турмаматович дүйнө салды. Акбарали Алтымышев эмгек жолун 1985-жылы Баткен райондук ооруканасында хирург болуп баштаган. Өмүрүнүн акырына чейин медицина тармагында үзүрлүү эмгектенди. Көп жылдар бою хирургия бөлүмүн жетектеп, акыркы жылдары кабыл алуу жана дарт тапма бөлүмүнүн башчысы катары эмгектенди. Ал чек арадагы куралдуу кагылышууларда жаракат алган жарандарга өзгөчө кырдаалдарда жана COVID-19 пандемиясы учурунда бейтаптарга медициналык жардам көрсөтүп, адам өмүрүн сактоого зор салым кошкон. Өзүнүн бай тажрыйбасын жаш дарыгерлерге үйрөтүп, көптөгөн шакирттерди тарбиялады. Кесипкөйлүгү жана элге ак кызмат өтөгөн эмгеги үчүн «Саламаттыкты сактоонун ардактуу кызматкери» төш белгиси, «Даңк» медалы жана бир катар ардак грамоталар менен сыйланган. Акбарали Турмаматовичтин адамгерчилиги, кесипке берилгендиги, эл үчүн жасаган ак кызматы жана жаркын элеси аны тааныган адамдардын жүрөгүндө түбөлүккө сакталат. Маркумдун үй бүлөсүнө, туугандарына, жакындарына жана кесиптештерине терең кайгыруу менен көңүл айтабыз.